Башыңа чөп сындырып койсом окшойт да. Эмнеге? 4-5 жылдан бери дайының жок эле болуп кетти эле. Ооба. Рас боло турайын, жүр. Жок, бияка отурайлы, бияка отурайлы. Ой, барбаз үйгө. Жок, башка күнү кирем, бияка отурайлы. Эмнеге? Кире, сүйлөшүп отуралы дедим эле. Ой, чай ичип отуруп эле сүйлөшүп отурабыз. Жок, чайды ичтик, чайды ичтик, анан сүйлөшүп алып, анан киребиз. Мына, айта турган сөзүң секретпи? Жок, секрет деле эмес. Эмне, бир жака барабызбы? Жок, дагы эле токтоло эле экенсиң да. Келиңиз, отуруңуз. Кандайсың анан? Чакырып калчу элем го. Ооба, мунусунда мындай эле кеттим. Кандайсың сиз, ака? Жакшы, жакшы. Жаман сагындым да. Кандайсың, жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Мынау көчөдөн өтүп кетип атып, анан сиздин үйүңүздү көрүп калдым дагы, эй, быйыл Абдылда акам 60ка толуп атат, той берип атат деп атпады беле деп, чакырып учурашып коеюн деп келип калдым, ака. Үй салып койгонум ырас болгон турбайбы, атаң көрө. Болбосо такыр келмек эмес турбайсыңбы. Эй, рахмат, атаң көрө. Эй, мына ушундайда келип акыбалыңы сурап койсо, киши төбөң көккө жетип калат да. А мен да жашап аткан экенмин деп. Туура айтасың. Рахмат. Эй, сага окшогон сопляктардын далайы жүргөн жанымда. Жок, атаңны урайын. Эми келишет. Же алар мени те мүрзөлөрдүн арасынан издеп жүргөнбү? Жок. Эмгиче тынчып калды го деп. Жолугуп калсаң, айтып кой, макулбу? Жакында кетчүдөй түрү жок деп. Кайраттуу экен деп коеюн. Өзүңүз кандайсыз? Ар кандай, кандай болмок эле. Возрастной. Ай. Күн өтө Бир берет. күнү соо, бир күнү оору. Эртең менен кечке чейин дары ичем, кечинде беркиден ичем, ошо. Ооба. Күн өтө берет экен. 60ка келип калыпсыз да. Келип калдык, кудайым. Эми точный дедушка болсок, а? Я. Эми точный дедушка болсуң дейм. Накта дедушка эми бар. Эми дедушка болсун. Ата калп эле мурда эле кишинин немесине тийип эле дедушка дей берчү эле. Эми уулусуң. Мына эми айткыла, мына настоящий дедушка эми болду. Дедушка болгон жакшы бекен? Эми сурайын. Атаң көр, жаман болобу. Жакшы да. Эй, каарлыктан коркпош керек. Туура айтасыз, туура. Карыбай калгандан коркуш керек адам. Дедушка болгон кандай сонун экен дейсиң. Эй, дедушка болгон жакшы экен, атаң. Бир жери бар экен, атаң көрө. Э? Кечинде бабушка менен жатып калат экенсиң. А так нормально. Ай, ака. Ошо жери бар экен, атаң. Жаман деме. Тамаша койсуң, ака. Эми азыр возраст эми, ака. Возраст, возраст, возраст. Ошо возраст дегениң ушу именно ушул 60тагы возраст жакшы эмес экен. Эмнеге? Ай, атасынын көрү. Же бир кыйратып иш кыла албайсың, же иш кылбай кое албайсың, ата. Же пособие албайсың, же пенсия албайсың. Ни туда, ни сюда момент экен да, ата. Баягы иштеп жүрүп көнүп калгансыз да, эй, ака. Болду, 40 жылдан бери иштеп атыпсыз. Мына элдин баары билет. Болду, эми 60ка чыксаңыз, жеңем жан. 4G камтуу боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ди акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200дөн ашуун телеканал. Этно медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинен же О!Стор дүкөндөрүнөн акысыз есим. Баарына чексиз. Алың эми, болду. Ошо жеңең куруп калсын, ата. Ошо жеңең да ни туда, ни сюда болуп атпайбы. Же кемпир эмес, же келин эмес, ата. Ай, ака. Эй, сиздин деле оюңуз ушу бузулуп бараткан экен, а? 60ка чыкканда. Эй, мындайдын оюн бузук дебейт бул ойду. Эмне дейт? Бул наоборот нормальный. Тетиги таксырлар айтышып атышат го, шарият жол берет төртөөнө деп. Эй, мындай экен да, атаң көрү. Өзү кыргыз туура эле айтат экен жана. Молдонун айтканын кыл, кылганын кылба деген туура эле экен. Молдолор өздөрү айтып коет дагы, анан кылышпайт. Болбосо биз деле ойлоп атабыз, 60ка чыккандар эми таксырлар баштап экен, төрттөн бештен алып баштап экен деп болбой атпайбы ата. Эй, ошо таксырлар деле мындай өзүнө ишенбей калат окшойт экен. Именно 60ка чыкканда киши өзүнө ишене албай калат экен. А болбосо илгери билесиңби кандай? Билем, билем. Ушул жерде отуруп, тете тигиндеги отурганды ушундай көз менен атканда, бетине фонарик берген коёндой гана калчылдап отурат. Мурда жаман жер, а мурда сон. Бейтааныш бирөө менен таанышып калсаң, ушу коркуп турат элек да, калчылдап, кетип калбаса экен, кетип калбаса экен, эптеп гостиницага барса экен, барса экен. Азыр наоборот, ата, таанышып калсаң, отурасың, эми эмне болот, эми эмне болот деп. Мурда мындай эмес элек, а только вперед эле. Мен дагы чекесин көрүп калдым. Чекесин көрүп калдың, ата. Эч отурбайт. Аны бир айтасыңбы, эки айтасыңбы, атаң көрү. Азыр эми ошолорду мындай эстейсизби экен? Эстебей анан. Мындай эстеп калсаңыз, жыргап бир эстеп каласызбы мындай? Керек болсо, эстеген сайын ыйлайм. Каяктан сурай калдым, кой, ыйлап болду. Адамдын үмүтү үзүлбөйт экен. Азыр деле элдин арасынан издей берем. Ой, кимди издеп атасыз? Мен таап берейин экен, апай. Ой, кимди эмнеси, тааныбайм да, алар көп да. Эми мен баягы деп келип калгандар болобу дейм да. Туура айтасың. Болду, эми ыйлабаң. Жеңем чыга калса, анан ыйлап атсаң. Жеңең кара жерге, жеңең келбей жүргөн жеңең белет. Илгертен эле аркаңан калбай издеп жүргөн жеңең да, шаарды түрө кыдырып, гостиницадан гостиница койбой, каерде жатты экен, үстүнөн баса калайын деп эле. Азыр деле издейт, бирок мени издебейт азыр. Азыр өзүнүн көйнөгүн өзү таппай издейт, кудай алма. Ушул эки нерсесин калтырбады издегенин. Анан илгери эле айтчу: «Сен ичкенди билбейсиң, ичкенди билбейсиң», — деп эле. Таң көрө элдин баары ичип түшүп турбу, үйрөнөм да деп, мына 60ка чыкканча ичип эле келатам, ичип эле келатам, дагы эле ичкенди билбейсиң дейт, ата. Эми азыр возраст эми ушундай болуп калды. Возраст. Эми жеңем экөөңөр возраст. Жаш туруп бизди айтсаңыз, бизди шыртылдашып эле урушуп кетебиз десеңиз, түндө дагы чартылдашып урушуп кетти беле. Көчөгө чыгарып койсо болобу жеңеңиз? Эми келиниңиз. Аялыңбы? Менин аялым, мен чыгарып коюп атпайбы. Сениби? Мени да. Өзү айдап чыктыбы? Өзү айдап чыгат да, өзү айдап чыгат. Андай жакшы аялды кайдан тапкансың? Өзү үйдөн айдап чыгып атса, эмне жакшы болобу ошо? Ой, анан эмне, айланайын кудай. Андай аял бир сонун аял да момун. Илгери биз эптеп үйдөн чыгып кетиш үчүн атайлап уруш чыгарчу элек да. Урушумуш этип алгандан кийин таптырбай качып жүрчүбүз да, аркабыздан издеп барып калбасын деп. Ай, атаң карай, канчага чыктың? 40тан ашып калдым. Атаң карачы, эмне деген гана жаша 40. Ай, ай, ай. Азыр сага үйдүн эмне кереги бар? Ойлоно, үй каякка качат? Үй качпайт. Үйдү 70-80ге баргандан кийин деле салып аласың, табылат үй. Мына возраст айт, возраст. Келти келбейт, ата. Ал жагы туура эле. Ай, атаң, азыркы жаштар карап туруп зээнин кейит да киши. Бийликти аялга берип коюп, тизгинди аялга карматып коюп, бечарадан бечара болуп баратасыңар. Ай, ай, ай. Ушу настоящий чыныгы эркектер ушу 63-жылкылар менен токтоп калабы деп корком. Эй, аял деген ит жандуу болот. Туура айтасың. Итке кандай мамиле кылсаң, аялга так ошондой мамиле кылыш керек. Бирөөнүн үйүнө барсаң, ит ажылдап чыгат го. Жок десең, шүмшүйүп барып жатып калат. Аял да ошондой болот. Ажылдап келатканда эле өт десең, өчөт. Мына. Туура. Эми сиздин кеңештериңизди көп эле угуп жүрөм, анан көңүлүм жакындагы сизде экен. Түндө кубалап чыгып койду эле, анан ушу. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана баардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Абдылда акам үйдө бекен, эси жок. Үйдө болсо, бир күн болсо да жатып кетейин деп келдим эле. Анан ошого мындай жаратам бери. Эй, эмнеге бир күн ойлонуп? Жок, эртең эртең. Эй, бир жыл жашабайсыңбы ойлонуп? Эмнеге, кимден уяласың, айлана? Эй, жеңемен уят, сиз өзүмдүн акамсыз. Да при чем бул жерде жеңе? Эми 40ка чыкканда уят дедим. Эй, акыры үйдү жеңең салган жок да. Ооба, эми сиз. Как эркек катары мына акаң мен өзүм салдым. Ооба. Да при чем бул жерде жеңең? Вообще то жеңең кто она такая? Ай, ай, ай. Жеңең. Да? Алло. Алло? Алло. Да. Эмне, өлүп калдыңбы? Кайда жүрөсүң? А, мына эшикке эле чыктым, эмне болду, тынччылыкпы? Эй, кечиндеги тамактан калганы бар экен, жейсиңби же итке бере берейинби? Итке жарымысын берсең да, жарымысын бизге калтырып койсоң болобу? Бизге дегениң ким? Эмне, мен да же деген турасыңбы? Жок, сен эмне жемек элең кечээңки тамакты? Биз бияка киши келип калды эле, экөөбүз жеп алсакпы деген. Ким келди? Ырысбек укам. Ал эмнеге келиптир, бышырып койгонсуң биздикине? Ой, жөн эле, жөн эле. Аял экөө кичине айтыша кеткен экен, анан сиздикине бир күн жатып алайын дегенден, азыр мен жеңеңе айтайын деп аттым эле. Анын эмне, биздикинен башка барар жери жок бекен? Барбайбы нары досторунун үйүнө? Эй, бул арак ичпей калган да, арак ичпеген киши да дос болчу беле? Чакыр нары, биротоло үй жайы жок бомждардын баарын үйгө чакырып алсаң? Жок, бул жаңы эле чыгыптыр, бомж боло элек али. Ай, кирчи, келжиребей үйгө, мага боорукер болуп көрүнөсүң да тим эле. Азыр, азыр. Капа болду, укам. Жок, жок, эмне капа болом, ака? Мына жеңең болуп атат да. Жок, түшүнүп атам. Ушу жеңең болбосо, билесиң го, мен акаң эркекче жүргөн. Билем да, ака. Кирбейсиңби, өлүп калдыңбы?